Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү биздин өтө турган сабагыбыз кыргыз тили сабагы туурасында болмокчу. Анда эмесе баарыбыз тең бүгүнкү сабакка көңүлүбүздү буралы. Сабактын темасы гептин түрлөрү. Сабактын максаты гептин түрлөрү туурасында жалпы түшүнүк ала алабыз. Окуучулар баяндоо, сүрөттөө, ой жүгүртүү туурасында өз ойлорун айта алышат. Окуучулар адептүүлүккө, аң сезимдүүлүккө, туура так сүйлөөгө тарбиялана алышат. Гептин түрлөрү балдар. Гептин түрлөрү 3кө бөлүнөт. Баяндоо, сүрөттөө, ой жүгүртүү. Баяндоо окуя, көрүнүш, кыймыл аракеттердин логикалуу, системалуу, факты материалдарга таянылган негизде баяндалышы баяндоо деп аталат. Анда баяндоодо мазмун, сюжет, каармандар болот. Баяндоо аңгеме, жомок, уламыштарда жана адабий чыгармаларда пайдаланылат. Ал эми гептин сүрөттөө түрүндө мазмуну, окуясы, сюжети жок болот. Мында предмет, көрүнүш, айлана чөйрө, пейзаждын белгилери, касиеттери, сапаттары көркөм сүрөттөлөт. Мисалы, күн кеч кирип бара жатат. Аялдамада эл толтура. Бир сааттан бери автобус жок. Тыныгуу мезгили болсо керек. Шашкан адамдар улам саатын карап тынчсызданышууда. Аңгыча аба барган сайын муздап, кар себелей баштады. Тез эле теребелди аппак кар каптады. Шашкандар автобустан үмүтүн үзүшүп, ак карды жирей жөө жөнөштү. Мына балдар, биз мисалга эмне кылдык? Көз чаптырдык. Бул жерде мында алгач айлана чөйрөнүн абалы эмне болду? Баяндалды. Андан соң баяндалгандан кийин сүрөттөлдү. Акырында кайра кыймыл аракет баяндалды. Муну балдар схема түрүндө көрсөтсөк, биринчи баяндоо, сүрөттөө, анан кайра баяндоо. Себеп дегенде бул текстте көнүгүүдө эмне кылды? Эң биринчи баяндап берди айлана чөйрөнү. Андан кийин ошол эле айлана чөйрөнү сүрөттөдү. Кайра ошол баяндап сүрөттөгөндөн кийин кайра акырында кыймыл аракет кайра эмне кылды? Баяндалды. Муну схема түрүндө көрсөткөндө биз баяндоо, сүрөттөө, баяндоо деп көрсөтөт экенбиз. Айрым учурларда айлана чөйрөнү, анан окуя жөнүндө баяндоо, кайра пейзажды сүрөттөө, анан кайра баяндоо болушу да мүмкүн. Эгерде схема түрүндө көрсөтүп калсак, биринчи сүрөттөлүп, баяндалып, кайра сүрөттөлүп, баяндалды деп эмне кылабыз? Көрсөтө алабыз. Мисалы балдар, дагы бир мисал менен биз эмне кылалы? Карап чыгалы. Чырмоо күнүгө алгач гүл ачып, салам айтат. Ак гүлү, ак көгүш гүлү, дагы башка түстөгү гүлдөрү бар. Эгер жанында тынч отурсаң, көз ачкан гүлдөр өз ара сырдашып жаткандай туюлат. Күн төбөгө чыгып, аптабы кокту ичине уйган маалда бала бийик шыраалжындын түбүнө кирип кетет. Гүлү жок болсо да, жыты буруксуган шыраалжын түп-түп болуп бийик өсүп, арасына башка чөптү жолотпойт. Балага калганда дагы артыкча досчулугу бар шыраалжындын бирөөдөн кагуу жеп, таарынганда же кусалык көкүрөгүнө толгондо эч кимге көрүнбөй ыйлагысы келип, шыраалжындын арасына жетип кетет. Өпкө өпкөсүнө батпай солуктаган бала шыраалжындын буруксаган чайыр жытын кере жутуп салкын түбүндө жатат. Булуттар түпсүз көккө каалгып оюн курушат.
Ошентип баланы алаксытат, сооротушат. Бир эле булуттан миң түркүн сүрөт көрүнгөнүн тиктеп, жыты буруксуган, көктү жаппаган шыраалжындын түбүндө бала улутунуп коюп жата берет. Эми мында балдар. Ала алды. Адамдарды, айлананы жана башканы эмне кылды? Сүрөттөдү балдар. Адамдардын алабалын сүрөттөдү сырткы келбети. Адамдардын тулку бою, кыял жоругу, баскан турганы, кийген кийиминен баштап, анын ар кыл турмуштук кырдаалдардагы психологиялык алабалын жана ички эмоционалдык сезимдерин жана башкалардын көркөм сөз каражаттарынын жардамы менен сүрөттөлөт. Көбүнчө адамдын сапаттарын балдар билүүдө сын атоочу сөздөрдүн түрлөрү, зат атооштор, сан атооштор, этиштер, сырдык сөздөр жана башкалар колдонулат. Буларды эсибизден чыгарбай эле, кайра дагы бир кайталап коеюн. Көбүнчө адамдын сапаттарын билдирүүдө сын атоочу сөздөрдүн түрлөрү булар: зат атооштор, сан атооштор, этиштер, сырдык сөздөр жана башкалар колдонулат. Мисалы: менин атам узун бойлуу, көк көздүү, ак жуумал, жайык бет, ачык жүздүү, кайраттуу, акылман, камкор, чынчыл, даанышман адам болчу. Мына бул жерде балдар узун бойлуу, көк көздүү, ак жуумал, жайык бет, ачык жүздүү, кайраттуу, акылман, камкор, чынчыл, даанышман деген сөздөр. Булар алабалды адамдардын алабалын жана сырткы тулку боюн эмне кылды? Сүрөттөдү. Мында адамдардын келбети, мүнөзү, оң сапаттары жалаң сын атоош сөздөр менен саналып өттү. Ал эми адамдын кулк мүнөзүн сүрөттөдө фразеологиялык айкалыштар дагы колдонулат. Мисалы: аңды дөңдү карабаган. Фразеология, фразеологизмдер булар. Аңды дөңдү карабаган бул байкабаган адам, олдоксон адам, кабак кашым дебеген, эч нерсеге кайгырбаган адам, ачуусу мурдунун учунда, бат эле ачууланган адамды, бармагынан бал тамган, чебер, уста, өнөрлүү адамды, устаны бармагынан бал тамат деп коет. Кирпиктен тартса жыгылгыдай, абдан арык, алсыз, чарчаган маалда дагы айтып коебуз, э? Кой оозунан чөп албаган, жоош, момун, өйдө карап сүйлөбөгөн, жылан өлтүрсө таш алып бербеген, ташпоор адамды. Мына ушундай кептин түрлөрү ар түрдүү, ар сапаттуу касиеттерге ээ болот экен. Кептин түрлөрүндө ошондой эле салыштыруу эпитеттер да кездешет экен. Мына балдар, биз жеке эле сүрөттөөдө бир гана адамдын тулку боюн зат атооштор, сан атоочу, этиштер, сырдык сөздөр менен гана таап колдонулбастан, буларды биз фразеологиялык айкаштар аркылуу дагы эмне кыла алат экенбиз? Таба алат экенбиз. Айлананын сүрөттөөнү карайлы. Жаратылыштын кооздугу, пейзаж, кубулуштар, табияттын ар кыл көрүнүштөрү, бизди курчап турган буюмдар, турак жай, мекеме, ишканалар сүрөттөлөт. Пейзажды сүрөттөөдө салыштыруулар, көркөм боекчолуу сөздөр арбын кездешет. Ал эми турак жайларды сүрөттөөдө статистикалык маалыматтар менен бирге сүрөттөлөт. Сүрөттө иштиктүү, илимий, көркөм сүрөттөө болуп үчкө бөлүнөт. Дагы бир жолу кайталайбыз балдар. Сүрөттө үчкө бөлүнөт: иштиктүү сүрөттө, илимий сүрөттө, көркөм сүрөттөө болуп сүрөттө үчкө бөлүнөт экен.
İştiktüü sürettöödü. Buyumдардын негизги белгилери саналат. Ал эми илимий сүрөттөөдө ойдун тактыгы, тууралыгы, логикалык ырааттуулугу орун алып, илимий далилдер тандалат. Көркөм сүрөттөөдө көркөмдүүлүк жана образдуулук басымдуулук кылат. Мында көркөм адабияттын элементтери пайдаланылат. Эми балдар, кайрадан бир сыйра көңүл бөлүп коёлу. Көркөм сүрөттөрдө буларда эмне басымдуулук кылат экен? Көркөмдүүлүк жана образдуулук басымдуулук кылат экен. Мында көркөм адабияттын элементтери пайдаланылат экен. Ал эми илимий сүрөттөрдө ойдун тактыгы, тууралыгы, логикалык ой жүгүртүүсү ыраттуулугу орун алып, илимий далилдер эмне кылат экен? Тандалат экен. Ал эми иштиктүү сүрөттөрдө буюмдардын негизги белгилери саналып турат экен. Мына балдар, ошентип сүрөттө, иштиктүү сүрөттө, илимий сүрөттө, көркөм сүрөттө болуп үчкө бөлүнөт экен. Ой жүгүртүүнүн мүнөздүү белгилерине токтололу балдар. Кептин түрлөрү үчкө бөлүнөт дедик. Баяндоо, сүрөттөө, ой жүгүртүү. Эми биз ой жүгүртүүгө келдик. Ой жүгүртүүнүн мүнөздүү белгилери бул баяндоо, сүрөттөөгө караганда түзүлүш жагынан татаал. Бул кептин илимий стили менен тыгыз байланышта келет. Окуя көрүнүштөрдүн, табияттын ар кыл кубулуштарынын келип чыгуу шарттарына, өбөлгөлөрүнө байкоо жүргүзүү. Акырында ошолордун негизинде жыйынтыкка, корутундуга келүү, тыянак чыгаруу, издеген суроолорунун жообун, жандырмагын табуу болуп саналат. Ой жүгүртүүнүн түзүлүш схемасы төмөндөгүдөй балдар. Ой жүгүртүүнүн бөлүктөрү: тезис, кандайдыр бир далилдениши керек болгон ой. Далил, аргументтер, мисалдар. Үчүнчү, корутунду, жыйынтык. Ошондо балдар, ой жүгүртүү бул баяндоо, сүрөттөөгө караганда түзүлүш жагынан кандай болот экен? Татаал болот экен. Булар кептин илимий стили менен тыгыз байланышта келет экен. Жана ошол эле болуп жаткан окуя, көрүнүштөр табияттын ар кыл кубулуштары, шарттарына, өбөлгөлөрүнө байкоо жүргүзүү аркылуу эмне кыла алат экенбиз? Аргументтерин, далилдерин суроо коюу аркылуу биз эмне кылабыз? Таба алат экенбиз. Ой жүгүртүүнүн бөлүктөрү: тезис, далил, корутунду. Ой жүгүртүү логикалык ойлонууну, суроо коюу билүүнү жана бир нерсеге байкоо жүргүзө алууну, аны башкалар менен салыштырууга үйрөнүүнү, белги касиеттерди же себептерди далилдүү факты, аргументтердин негизинде таба алууга, өз алдынча корутунду пикирге келүүгө жана бардык окуя көрүнүштөргө аң сезимдүү мамиле жасап талдай алууга, чыгармачыл ой жүгүртүүгө көндүрөт. Түшүнүк элестөөлөрүн байытат. Илим билимдин сырларынан кабар берип, анализ, синтез жасоого үйрөтөт. Ошондо ой жүгүртүү балдар логикалык ойлонууну эмне кылат экен? Байкоо жүргүзө алууга жана салыштырууга, белги касиеттерин далилдүү факты аргументтерин таба алууга көндүрөт экен. Же болбосо элестерин байытат экен. Мисалы, адам баласы асмандагы канаттуулардан тез, бийик жана алыс учууну эч ак эле ойлошкон. Канаттуулардын кандай учканын байкап көргүлөчү.
Алар канаттарын бир-эки сермеп, анан асманга учуп чыгат. Алар оңой эле учуп келип жерге коно. Ал эми самолетко сөзсүз аэродром керек. Конгонго, э? Ансыз самолеттор асманга көтөрүлө да албайт. Жерге да коно албайт. Ал эми канаттуулар болсо, эркин учушат. Канаттуулар канаттууларды байкасак, алар канаттарын бир-эки гана сермеген боюнча асманга учуп чыгышат. Мына эми салыштырып көрсөңөр болот. Канаттуулардын башка артыкчылыгы да бар балдар. Булар чабалекей балдарына кандай тамактандырарын көз алдыңарга элестетип көргүлөчү. Чабалекейлер канаттарын тез-тез сермеп, учуп кирерде абада асылып тургандай көрүнөт. Ал эми самолеттор антип токтоп тура албайт учуп баратканда. Алар учуп баратканда гана абада боло алат. Ошондуктан самолеттор учушу жана жерге келип конушу үчүн атайын аянтчалар керек. Ошол аянтчаларга гана самолеттор эмне кылат? Коно алат. Самолеттун дагы бир өзгөчөлүгү. Эгер мотор иштебей калса, же бир тетиги сынып калса, бинттер эмне кылат? Айлана берет. Ал ошол замат жерге түшүп кетпейт. Акырындык менен төмөндөй баштайт. Айыл чарбасында, өнөр жайда жана турмуштун башка тармактары үчүн да самолеттун практикалык мааниси балдар өтө зор. Эми балдар, биз бүгүн эмне кылдык? Кептин түрлөрү боюнча ар бир түрүн кайталап үйрөндүк, эсибизге салдык. Биз буга чейин эле кептин түрлөрүн эмне кылганбыз? Өтүп түшүнүк алганбыз. Анда эмесе кептин түрлөрү балдар баяндоо, сүрөттөө, ой жүгүртүү болуп канчага бөлүнөт экен? Үчкө бөлүнөт экен. Ошол кептин түрлөрү боюнча биз бир сыйра кайталап баяндоодо кайсылар катышат? Сүрөттөөдө биз кандай ала алабыз? Сүрөттөөнү адамдардын сырткы тулку бою, кибете кешпири, мүнөзү бардык жагын эмне кыла алат экенбиз? Сүрөттөй алат экенбиз. Андан кийин ой жүгүртүүгө жана ошо ар бир бөлүнүш боюнча биз үйдөн кайталап сүйлөмдөрдү түзүп бышыктап келебиз. Андан кийин ой жүгүртүү бөлүктөрүнө токтолобуз. Ой жүгүртүүдө тезис, далил, анан корутунду. Мына балдар, үйгө тапшырма кептин түрлөрү боюнча текст түзүп, ошол тексттер аркылуу биз көнүгүүлөрдү өзүбүз түзүп келебиз. Анда эмесе балдар, көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калгыла балдар.